Урматтуу партнерлор, мурунку сабактарда биз силер менен CoinW биржасында кандай соода сатык кылат ошону үйрөнгөнбүз жана торговый паролду кантип создавать этет ошону да үйрөнгөнбүз. Бүгүн 5-сабак 5-сабакта биз силер менен CoinW биржасынан MCN'ди жана USDT'ны Trust Wallet'ке кантип которот жана Binance биржасына кантип которот. Мына ушул жөнүндө сүйлөшөбүз. Так, биз Binance биржасына жана Trust Wallet'ке которордон мурда ошол MCN'дин USDT'нын адрестерин копировка кылышыбыз керек да, туурабы? Мына мен азыр Trust Wallet кошелегума кирдим, Так, Trust Wallet кошелегумда мынакей BNB деп жазылып турат могу жерде, BNB ылдый жагында MCN 20 деп жазылып турат мынакей. Анан кийин USDT TRC20 деп жазылып турат, көрдүңөрбү? TRC20 деп жазылып турат. Азыр мен могу добавить токен деп жазылып турат го могу. Ушул добавить токен деген жазууну басып туруп USDT Web 20 дегенди табам мен азырчы. Так, добавить токен дегенди басам. Эң өйдө жактагы поиск деген жерге USDT Web 20 деп жазам. Так, USDT Web 20 уже чыгып калды, мынакей, могу жерде турат, көрдүңөрбү, мынакей. Могу да мына, көрдүңөрбү, мына. Ушул USDT Web 20 дегендин оң жагындагы кнопканы басам, мына, могу жерде. Так, бастым, эми назад чыгам. Мынакей, USDT Web 20 деген могу жерге чыгып калды, мына, көрдүңөрбү, мынакей. Бизге ушул керек да. Так, өйдө жагындагы USDT TRC20 дегендин бизге кереги жок, ошон үчүн өчүрүп салабыз. Так, удалить кылып салдык. Так, эми биз ушул өзүбүздүн кошелегубуздагы MCN Web 20 деген жерди басабыз, мына. Бастык. Могу жерде мынакей получить деген кнопка турат, могу жерде, мынакей. Ушул получить деген кнопканы басабыз, мына. Мынакей, менин кошелегумдагы MCN Web 20-нын адреси могу да, көрдүңөрбү, мына, могу. Башы 0x41 болуп башталат экен, аягы 35F болуп бүтөт экен да. Кагазга ушинтип жазып коюш керек. 0x41 деп жазасыңар, анан 35F деп жазып койгула кагазга. Перевод кылганда мындай жаңылбаш керек да. Так, бул адрести копировка кылыш үчүн могу копировать деген кнопканы басабыз. Так, копировка болду, эми назад чыгабыз. Так, MCN'дин адресин копировка кылдык, эми USDT Web 20 деген жерди басабыз да. Басабыз. Эми алдагы получить деген кнопканы басабыз, могу жерде, мына, могу. Мына көрдүңөрбү? MCN менен USDT Web 20-нын адреси оп окшош, көрдүңөрбү, мынакей. Башы 0x41 болуп башталат, аягы 35F болуп бүтөт да, көрдүңөрбү? Так, бул адрести биз уже копировка кылганбыз, ошон үчүн копировка кылып кереги жок. Так, назад чыгабыз. Эмне үчүн MCN менен USDT'нын адреси оп окшош? Анткени экөө тең бир эле кошелокто турат, туурабы? Мына USDT менен MCN экөө азыр бир эле кошелокто турат жана экөө тең Web 20 деген сетте турат, көрдүңөрбү? Мына Web 20 деп жазылып турат, мына. Ошон үчүн экөөнүн адреси оп окшош да. Жана жаңы эле копировка кылган адреске MCN жөнөтсөңөр, ал могу жерге келип түшөт, MCN мына. USDT жөнөтсөңөр могу жерге келип түшөт да. Бир эле адреске.
Так, түшүндүңөр деп ойлойм. Так. MCN'дин USDT'нын адресин копировка кылдык. Эми Binance биржасына киребиз. Мен Binance биржасындагы өзүмдүн кабинетиме кирдим. Оң жакта, эң ылдый жакта кошелек деп жазылып турат. Ошол кошелек деген жазууну басабыз. Эң өйдө жакта пополнение деп жазылып турат. Көрдүңөрбү могуну? Ошол пополнение деген жазууну басабыз. Так, эми ввод деп сары кнопка турат, мынакей сары кнопка. Ушул сары кнопканы басабыз, ввод деген кнопканы. Эми эң өйдө жактагы поиск деген жерге USDT деп англисче жазабыз. Так, жазганда ылдый жагына USDT'нын сүрөтү чыгып калды. Ошол USDT'нын сүрөтүн басабыз. Так, бастык. Эми бизге деген USDT Web20'нын адреси керек туурабы? Ошондуктан мынау жерге Web20 деп жазылып турат. Көрдүңөрбү мынау жерде Web20. Web20 деп жазылып турат. Ушул Web20 деген жазууну басабыз. Мына көрдүңөрбү, менин Binance биржамдагы USDT Web20'нын адреси чыгып калды. Мына көрдүңөрбү? Мына могу да, мына. Көрдүңөрбү? Башы 0x99 болуп башталат экен. Аягы AFB деп бүтөт экен. Ушуларды кагазга жазып коебуз. Перевод кылып атканда адрестин эң башкы 3 тамгасын жана акыркы 3 тамгасын кагазга жазып коюш керек. Мындай жаңылып калбаш үчүнчү. Кагазга жазып туруп, анан ушул адрести эми мынау кнопканы басып туруп копировка кылабыз. Мына көрдүңөр, оң жагында кнопка турат. Копировка кылабыз. Так. Мына Binance биржасындагы USDT Web20'нын адресин биз копировка кылдык. Мына көрдүңөрбү? Мына жерде Web20 деп жазылып турат, бу жерде USDT деп жазылып турат. Көрдүңөрбү? Копировка кылдык. Так, копировка кылдык. Эми бул жактан чыгабыз эмчи. Чыгып туруп, эми CoinW биржасына киребиз. Мен азыр өзүмдүн CoinW биржасындагы өзүмдүн кабинетиме кирдим. Так, азыр оң жактагы эң ылдый жактагы главный деген жазууну басабыз. Так. Эң өйдө жактагы сол жактагы тоголок эмени кнопканы басабыз. Так, мынау жерде мынакей центр безопасности деп жазылып тур. Көрдүңөрбү мынау жерде? Ушул центр безопасности деген кнопканы басабыз. Так, мынау жерде мына торговый пароль деп жазылып турат. Муну көрдүңөрбү? Могу. Ушул торговый пароль деген жазуунун оң жагында изменить деп турат. Ошол силерде настройки деп жазылып турушу мүмкүн. Эгер настройки деп жазылып турса, ошол настройки деген жазууну басасыңар. Басып туруп, анан кийин торговый пароль создавать этишиңер керек. Жана CoinW биржасына регистрация болуп атканда өзүңөргө пароль создавать этпедиңерби? Ошол сыяктуу эле торговый пароль создавать этесиңер да, ушул жакка кирип турупчу. Торговый парольду бир кагазга жазып коесуңар. Кагазга жазып коесуңар. Так, анан кийин назад деген кнопканы басабыз. Мына назад деген кнопканы.
Дагы назад. Эми оң жактагы эң ылдый жактагы активы деген жазууну басабыз. Мына бул активы деген кнопканы басабыз. Так, эми эң жогору жактагы активы деген жазууну басабыз. Так, мынакей мен CoinW биржамдагы 10 USDT жана 10 MCN көрүнүп калды. Так, эми ушул USDT'ны жана MCN'ди Trust Wallet кошелокко кантип которобуз? Мына ошону үйрөнөбүз. Так, азыр так, биринчи USDT'ны которгонду үйрөнөлү. Так, вывод средств деп жазылып турат мына жерде, көрдүңөрбү? Мына ошол кнопканы басабыз. Так, эң өйдө жагына валюта деп турат, мына бул жерде көрдүңөрбү? Ошол жерге USDT деп жазыш керек да, мына. Так, USDT деп жазып койсоңор болот, же мына USDT деген жазууну деле басып койсоңор болот, мынакей. Мына USDT деп жазылып турган жазууну. Так, мына жер USDT деп жазылып калды. Эми ылдый жагында set деп турат, көрдүңөрбү? Мына жерди басабыз, set дегендин оң жагын басабыз, мынакей. Басып туруп BSK деген жазууну басабыз, мына жерди көрдүңөрбү? BSK. BSK деген сөз бул Web20 деген сөз да, бул. Кээ бир биржаларда Web20 деп жазып коет, кээ бир биржаларда BSK деп жазып коет да. Так, BSK деген жазууну басабыз. Так, мына жерде BSK туруп калды, Үстүндө USDT деп турат. Ылдый жагында адрес отзыва деп жазылып турат, мына жерде. Эми мына ошол адрес отзыва деген жердин оң жагын басабыз, мына жерди. Ушу жерди басабыз. Басып туруп, мына эң ылдый жагында көк кнопка турат. Добавить адрес деген көк кнопка, мына. Ушуну басабыз. Так. Так, өйдө жактагы мына set деген жердеги мына set деген жерди басабыз, ушу жерди, мына. Так, BSK деген жазууну басабыз. Так, BSK болуп калды, мына жер, мына. Ылдый жагына жанагы Trust Wallet'ten биз копировать этпедик беле? MCN'дин USDT'нын адресин. Ошону ушул жерге коебуз, мына. Мынакей. USDT'нын адресин койдук, мынакей, Эми мына адрес кошелька деген жазууну басабыз. Так, ылдый жагына мына жерди басабыз, мына адрес кошелька дегендин оң жагын басабыз. Мына MetaMask дегенди жазып койсоңуздар болот. MetaMask деген жазууну басып койсоңуздар, мына жерде MetaMask деп туруп калды. Так. Эми мына пароль транзакция деп турат, көрдүңүздөрбү? Ушул жерге жанагы биз торговый пароль создавать эткиле деп айтпадымбы? Эмеге настройки безопасности деген жерге кирип туруп, ошону ушу жерге жазабыз. Так, мен торговый паролюм Sony 2023 $. Ушинтип жазып туруп, өзүбүздүн торговый паролюбузду жазып туруп, анан отправить деген көк кнопканы басабыз, мына кнопканы. Так, мына жерде мына Google проверка деп турат, анан SMS верификация деп турат. Ушул SMS верификация дегенди басабыз, мынуну. Басып туруп, анан мына отправить деген кнопканы басабыз, мына. Азыр менин ушул CoinW биржасына кайсыл телефон номери менен регистрация болсом, ошол телефон номериме SMS код келет. Эгер SMS код келбесе, анда мыногу отправить деген кнопканы дагы бир жолу басабыз.
Мага 6 сандан турган SMS код келди. Менин телефон номериме. Ошону мен ушул жерге жазам мына. Так, жазам ушул жерге. 57 61 28. Жазып туруп, эң ылдый жактагы подтверждение деген көк кнопканы басам. Мына ошон менен биздин Trust Wallet кошелегибиздин адреси ушул жерге сохранить этилип калды. Көрдүңүздөрбү? Мына могу жерде туруп калды ушул жерге. Сохранить эттик. Эми могу назад деген кнопканы басабыз. Так. Басып туруп, эми мына өйдө жагына кайра эле used деп жазабыз. Мына used деп турат. Ылдый жагында кайра эле жана BSK дегенди тандайбыз. Мына могу BSK. BSK деген бул Web20 деген сайт да. BSK дегенди туруп калды могу жерде. Эми ылдый жагына адрес отзыва деген жерди басабыз. Ылдый жагын басып туруп, мына могу адрести басабыз. Жаңы эле биз сохранить этпедикпи? Ушул адрести басабыз да мына. Мына могу жерге туруп калды. Көрдүңүздөрбү? Адрес. Trust Wallet кошелектин адреси туруп калды ушул жерге. Так, эми могу жерге количество снятий деп атат. Канча USDT которосуң деп сурап атат да. Биз баарын которобуз. Ошондуктан могу все деген кнопканы басабыз. Көк кнопка все деп жазылып турат. Всени басабыз. Анакей 10.21 USDT деп жазылып калды. Көрдүңөрбү? Так, мен все деп бастым. Так. Так, плата за обработку дейт, комиссияга 1 USDT кетет экен, көрдүңүздөрбү? Мына. Ал эми Trust Wallet кошелекке 9.21 USDT чөт экен мына. Көрдүңүздөрбү? Жазылып туруп могу жерде. Так, эми могу жерге жанагы торговый паролду дагы бир жолу жазабыз. Жанагы эң башында создавать этпедик беле? Так, Sony. Так, 2023. Доллар. Так, жаздыкпы? Эми могу вывод средств деген көк кнопканы басабыз, могу кнопканы. Подтвердить деген кнопканы басабыз. Так, эми SMS верификация деген кнопканы басабыз, могу кнопканы. Так. Эми ылдый жагындагы отправить деген көк кнопканы басабыз, могуну. Азыр биздин телефон номерибизге 6 сандуу SMS код келет. Так, мага келди, мынакей. 18. Так, 18 43 43 06. Так, жаздыкпы? 6 сандуу кодду жаздыкпы? Эми подтверждение деген көк кнопканы басабыз мына, могу көк кнопканы. Мына вывод успешный деп эң үстүнө жазылып калды. Мына. Ушинтип эле которуп коебуз. Эч кыйын эч нерсе жок бул жерде. Так, анан кийин урматтуу туугандар, эми USDT-ны мен Trust Wallet-ке кантип которушту мына көрсөтүп бердим, MCN-ди точно эле ушинтип которосуңар. Точно ушинтип элечи. Бирок эң үстүнө USDT деп жазбай, MCN деп жазасыңар да. Мына мисал үчүн жана айтпадымбы, мисал үчүн мына вывод средств деген кнопканы басасыңар мына. Мына валюта деп туруп, могу эң үстүндө көрдүңөр, валюта. Ушу жерге MCN деп жазасыңар, кол менен басып туруп, мына MCN деп жазасыңар да, могу жергечи, мына могу жерге. Мына мына ылдый жакта MCN'дин сүрөтү чыгып калды. Мына ушул MCN деген сүрөттү деле басып койсоңор болот мына колуңар менен. Мына көрдүңөрбү? MCN деп чоң таңба менен жазылып калды. MCN деп чоң таңба менен жазып койсоңор болот мына.
Калганы точно эле ошондой. Жаңы эле биз USDT-ни кантип которсок, точно эле ошондой кыласыңар калганычы. Просто эң үстүндө MCN деп жазылып турат да. Ушул ал эми Binance биржасына USDT которгондо, бардыгын жана USDT Trust Wallet'ке которгондо кандай котордук, ошентип эле которосуңар. Бирок жанагы адрес деген жерге ошол Binance'дагы жана биз копировка кылбадык беле USDT'нын адресин. Ошол адрести коесуңар да. Мисалы үчүн, силер Binance биржасына USDT которуп атсаңар, ошол бүт барын жанагы Trust Wallet'ке кантип которсоңор, ошондой кылып эле жазасыңар, баарын которосуңар. Бирок адрес деген жерине Binance биржасынан жана копировка кылган адрести коесуңар да. Ошондо Binance биржасына барып түшүп калат. Так, түшүндүңүздөр деп ойлойм. Эми башында бунун баары бир кыйын сезилиши мүмкүн. Аябай кыйын экен деп ойлошуңар мүмкүн, бирок үйрөнүп алгандан кийин уже бул мындай оңой эле болуп калат да, кыскасычы. Так, баарыңыздарга ийгилик каалайм.